Карагыла, мектепке подростковый кыздарга ушундай сонун болгон туфлинин түрлөрү бар. Азыр, карагыла, чеккеден көргөзөмүн. Мугалимдерге, окуучу кыздарга дагы бар жаңы новинкалар. Мисалы, азыр карагыла, мына вообще сонун экен, жеңилдигин айтпагыла. Булар 34-размер, как раз 39га чейин бар экен, 34төн подростковый. Буларыңыз канчадан? Булар 1700. 1700дөн. Карагыла, жеңилдигин. Анан мынаны карагыла, бир аз немеси дагы бийигирээк экен. Мага вообще жакты. Мен өзүм кызыма алып берейин десем, кызым кичине да, буюрса, чоңойсо алып беремин. Ошону эле мындай немеси лакрон дейби, эмне дейт, ошонусу. Бул деле 34төн 39га чейин экен. Баасын канча дедиңиз? 1700. 1700дөн экен. Андан кийин мындай дагы подростковый кыздарга туфлилер бар экен. Буларыңыз канча? 1500ден. Булар 1500ден экен. Булардын баары ошондо эмнерге чейин, эмнерге чейин. Буларыңызчы? Булар да деле ошо. Булар деле 1500 экен. Эгер кээ бир кыздар ушундай фасондогу туфлилерди жактырат да, булар деле ошол. 30 канчадан булар размери? 36дан 40ка чейин экен. Мисалы, кээ бирлеринин буту чоң го. Мына дагы вообще сонун экен, жеңил экен, карагыла. Бул биздин адрес, алдын ала айтып коеюн, Кара Суу базарында келсеңер деле болот. Мына бешинчи ряд, 113-контейнер, Гүлзада эже деп келе бересиңер же онлайн алдырам десеңер, бул жерге номерлерин калтырамын, ошол жактан дагы алдырсаңар болот да. Расцветкаларын, бааларын, размерлеринен бери жөнөтөт. Анан дагы новинкалар, карагыла, 2026-жылдын жаңы. Буларды эмне деп айтышат аты? Спортивный. Спортивный туфли болуп калабы, эмне болуп калат? Чешка, балетка болуп калат. Чешка, балеткалар, карагыла, булар мектепке деле кете берет, жаңы мода. Возраст тандабайт экен. Булардын размери канчадан канчага чейин? 36дан 40ка чейин келди, размерге чейин. 36дан 40ка чейин экен размери, размерге чейин экен. Мектепке дагы боло берет, күнүмдүк немеге деле кийсеңер дагы сонун экен, карагыла. Өтө жеңил. Өтө жеңил, ыңгайлуу. Буну баягы немеге деле кийип кетчүдөй, дене тарбияга кийсең деле болчудай го. Анан мектеп окуучуларга ушундай сонун, таманы калың, дубленочный, уходу аз, кыздар арчып арчып кийип кете берет. Иштери да жуп жумшак. Ушундай сонун модельдеги эки расцветкадагы мындай лоферлерибиз түшүп атат, кыздар. Быйылкы жаңы модельдеги мындай бир необычный экен, бул да бир өзүнчө өзгөчө стилдеги. Анан таманы жукараак деп кыздар сурагандарга ушундай жеп жеңил болгон балеткаларыбыз келди, караңыздар. Буларыңыз канча, бааларын айтып коюң. Булар баалары 1600дөн. 1600 экен. Таманы ылдыйраак десеңер, булар бар. Булардын баасы? Бирдей эле ценалар. Булар деле 1600. Андан кийин? Мына бизге мындай Комфорт фирмасынын ушундай спортивный полуклассикадагы макастар түштү, аябай Макастар. жакшы экен, кыздар, размерге размер жүрөт, 36дан 40ка чейин келди. Аябай ыңгайлуу бутка, мындай сонун модельдеги. Анан мектеп окуучуларга Дагы өзгөчө балетка. стилдеги мындай. Нежно. Цвети дагы аябай жакшы, буту өйкөбөйт, иштери дагы жуп жумшак. Ушундай сонун модельдеги эки расцветкасындагы балеткалар түштү, кыздар, караңыздарчы. Анан эжекелерге деп мындай таманы калың, күнүмдүк кийгенге абдан ыңгайлуу ушундай эки расцветкадагы мындай лоферлерибиз түштү. Аябай жакшы, скромный, күнүмдүккө жакшы. Буларыңыз баасын айтып коюң. Баалары 1500дөн кылып берем. Болгону 1500ден экен, карагыла. Аябай жакшы, тамандары ийилчек. Карагыла. Кожалары аябай жумшак, өтө сонун. Мындай күнүмдүк кийгенге дагы бир лоферлерибиз түштү, лакированный кожасы менен. Анан бул узкий буттарга, широкий буттарга да аябай жакшы кетет экен. Мына подъемда резинасы бар, өтө сонун экен, кыздар. Таманын караңыздар, скользкий болбойт, мына тайгаланбайт. Дагы караңыздарчы, бизге дагы бир өзгөчө стилдеги необычный фасон экен, кыздар. Ушундай дубленочный балеткаларыбыз түштү, аябай жакшы экен ушул эжекелерге. Размер, бааларын айта кетиң. Бааларына? Бааларын айтың, көрөт да булар. Ошого карап онлайн заказ берет, кааласа бешинчи ряд, 13-контейнерге келип кийип көрүшөт. Бааларын айта бериң. Булардын баалары 1500дөн кылып берейин, а? 1500дөн кылып берет экен. Сатылыш керек эле, 1500дан кылып койдум. 1500дан кылып коюптур. Бегимай, сенин өздөрүңүн клиенттериң болгон үчүн 1500дан кылып койдум. 1500дан, менин Буларды атыма да келсеңер, 1500. 1500дан кылып берет экен, карагыла. Буларды да. Бюджеттүү акча. 1,5 миңден. Өзгөчө дагы бир стилдеги мындай сонун. Быйыл ушулардын Новинка сеткаларын- мода дең бул дагы. Ушулар дагы быйылкы мода жаңы болду го. модельде ушулардын Мугалимдерге дагы. сеткаларын, сеточный, мындай сеточный босоножкилерин саткан болчубуз. Ушунун закрытый фасону келди. Келди. Аябай сонун экен, кыздар, бутка ыңгайлуу, жуп жумшак. Мына иштери дагы жумшак, өзгөчө стилдеги. Булардын баалары 1600 сомго берем. 1600 сом. Дагы бир эме, дагы бир көрсөтө кетейин. Аябай жакшы экен, кыздар, караңыздарчы. Иштери да жуп жумшак, кожалары да зернистый кожа, тамандары да калың, өзгөчө стилдеги, күнүмдүк кийгенге аябай ыңгайлуу. Ушундай балеткалары түштү, эжекелерибизге аябай жакшы. Булардын баалары 1600 кылып берем, кыздар. Размер 36дан 40ка чейин келди, өтө сонун. Анан дагы бир айта кетчү, ушундай быйыл Голден Густун ушундай сонун. Дене тарбияга, мектепке, окуучуларга. Студент кыздарга Студент деле кыздарга, ушундай күнүмдүк кийгенге аябай жеңил. Ушундай Голден Густун кроссовкилери келди, аябай жеңил экен. Иштери дагы бутту тердетпейт, кыздар, караңыздарчы. Иштери дагы өтө аккуратно иштелген. Ушундай Голден Густун кроссовкилери түштү, быйылкы жаңы модельдеги. Размерлери канчадан? Размер 36дан 40ка чейин келди. 40ка чейин бар экен. Булардын бааларын 1200 сомдон кылып берем. 1,5 миңге сатылыш керек эле. Ушулар дагы лакости деп аябай жакшы сурагандан ошо таманы калың лакостилерди алып келдик. Булардын расцветкаларын караңыздарчы, расцветкалары келди. Булардын баалары 1300 сомдон. Бизге дагы Томи деп көп сураган кыздарга ушундай Томинин кроссовкилери келди үч расцветкасы менен, кыздар. Мынакей, ак десеңиздер агы, коричневый. Анан бизде Жордандын ходовой сеттер менен ушундай сонун кроссовкилери түштү. Размер 36дан 40ка чейин келди. Булар размерге размер түшөт. Мына ак цвети дагы бир өзгөчө. Ушунун эле оригиналды, Жордандын оригиналдары да келген, баалары 1800дөн, кыздар. Темный синий, серый, анан однотонный ак болуп келди. Буларыңызды кышта деле кие берсе болчу да го, кар жаабаса. Посадкасы Аябай. дагы узун экен, тем более. Сонун, кызыл ашыкты жабат. Кызыл ашыкты жабат экен, кышында деле кийип жүрө берсең болчу да экен, ооба, кеч күзгө чейин булар. Анан бизге дагы ушундай сонун студенттерге, окуучуларга кие турган 1,5 миңден ушундай сонун өзгөчө стилдеги кроссовкилерибиз келди. Скромный кийим деген кыздарга ушундай. Анан дагы эме кроссовкибиз мынакей, Самба. Самбанын өтө жеңил, тамандары да калың, өтө жеңил экен, кыздар. Үч расцветкасы менен ушундай. Үч расцветкасы бар экен. Самбаларыбыз Размерлери? келди. Размер 36дан 40ка чейин келди. Баалары 1300 сомдон эле, сага 1000 сомдон кылып берем. 1300дөн сатылгандар, Бегмайдын Тагаевадан келдим десеңер, 1000 сомдон берет экен. Ошо промокодду эстеп калгыла деши. Мынакей. Биздин да Карагыла. лакостилерибиз келди, аябай сонун, кыздар. Акция, 1000 сомдон кылып койдум, эже. Мына. Акциясы 1000 сом. Ооба. Сонун. Ушуларды Модельдеги келип тур. 1200дөн, мына ушулар 1200дөн сатылып атат эле. Бегмай, сенин Катталуучуларыма? катталуучуларыңа 800дөн кылып берем. 800дөн кылып берет экен. Супер акция, супер акция. Мыналардын Вообще маркалары сонун го. 37, 40 размер келди. Калды. Ушуларды акцияга 700 сом эле кылып берейинчи. 700дөн кылып берет Өтө экен. сонун, Карагыла, өтө сонун, 1200дөн. дышащий. Как раз мына август, сентябрь ичи кийет экен, анан эрте жазда дагы кийесиңер. Карагыла, жайында деле кийсе болчудай окшойт буларыңыз да. Ооба. Ошо мынакта түрлөрү. Анан мына босоножкилерибизге акция жүргүзүп койдум, өтө сонун. Мыналар 2,5 миңдик товар болчу, ушуларды 1,5 миңден акцияга чыгарып койдум. Өтө супер акция кылып койдум, кыздар. Тойлорго босоножка издеп жүрсүңөр, как раз. Европейский стилдеги сонун. Акция кылып коюптур. Мыналордубуз 2,5 миңден болчу, 2000ден акция кылып койдум. 2000ден кылып Анока коюптур. фирмасыныкы, рабочий каблук. Анан бутту дагы ондой чыгарбайт, аккуратный турат экен, кыздар. Анан широкий буттарга ушул модели жакшы түшүп атат. Широкий модель буттарга аябай сонун турат экен бутка. Рабочий каблук кийгенде. Маслины кожа. Анан мыналарыбыз дагы Роза фирманыкы, каблугу да аябай аккуратно иштелген, кожалары жуп жумшак. Ушуларды 2300 сомдук эле 1800дөн кылып койдум. 1800дөн кылып коюптур. Андан кийин бизде мына Калидинин ушундай сонун босоножка, алды арты жабык, ортосу ачык деп кыздар сураганынан, ушундай каблугунун бийиктиги 5 сантиметр, ушу эки расцветкасы менен келди. Ушуларды акцияга чыгарып койдум. 2000ден сатылган болчу, ушуларды 1300 сомдон. 1300 сомдон кылып 1300 коюптур, карагыла. сом. Мыналарды дагы 1300 сомдон. Тойлорго как раз, жаш кыздарга. Каблугу Вообще. 2-3 сантиметр. Эми мен кие албасам керек мындайларды деп коем. Бир аз каблук менен кийем деген кыздарга ушулар келди. Өлчөмдөр аз калып атат, кыздар, жетишип алып калыңыздар. Размерлери аз калып атат экен, уже алып жетишип калгыла акцияга чыгарган Ушуларды үчүн. дагы 2000, 1800дөн сатылган товар эле 1500дөн акция кылып койдум. 1500дөн. 38, мына дубленочныйынан 40-размер, мына 38, 40-размер бар болуш керек. Мына 38, мынадан 38, 40-размерлер калды. Ушуларды 1500дөн акцияга чыгарып койдум. Анан чоңураак эжелерге бизге дагы ушундай сонун, өтө жумшак, бутта дагы өтө сонун турат, таманы аэроподошв деп коет, кактырбайт, өтө жеңил, ушундай күнүмдүккө кийгенге. Тойлорго да. Босоножкилерибизди акцияга Тойго деле чыгарып койдум. болот. Ушулардан 36дан 40ка чейин келди, бежевый цветинен 40-размер калды. Ушуларды акцияга Бегимайдын подписчиктери келсе, 1500дөн кылып бир берем. жарымдан кылып берет экен. Анан биздин дагы ушундай чоң эжекелерибизге ушундай сеточный, таманы калың, келиби ушундай өзгөчө стилдеги, подъемго дагы жакшы кетет, мынакей, кыздар. Ушуну 1500 сомдук эле 1000 сомдон кылып койдум. 1000 сомдон. 40-размер акыркысы калды, кыздар, размерге размер түшөт. Андан кийин бизге дагы ушундай өзгөчө стилдеги, мындай сонун, күнүмдүккө эжекелерге ушундай Тойго, мектепке деле. кете берет. Аябай жакшы, таманы дагы келиби өтө сонун турат экен, зернистый кожа, мына бутту өйкөбөй, иштери дагы жуп жумшак, өзгөчө стилдеги. Ушуларды 1500дөн кылып койдум. 1500дөн кылып бир миң коюптур. сегиз жүздүк эле. Анан бизге великан, великан деп көп сураган айымдарга мындай великан туфлибиз келди. Мынакей, караңыздарчы, өтө сонун, скромный, таманын кактырбайсыздар, таманы 2 сантиметр. Мынакей, каблуктары аккуратно иштелген, көрдүңүздөрбү? Мына тамандары калың, зернистый кожа, мына буту өйкөбөй, мына иштери да аябай жумшак. Размер 41, 42, 43. Булардын баасы 1800дөн. 1800дөн экен. Мынакей, көрдүңөр да, дагы түрлөрү бар. Мектепке, студенттерге, окуучуларга келе бересиңер. Болбосо WhatsApp номер коюп коем, ошол жака дагы өзүнө жазсаңар болот. Дагы бул жакта дагы түрлөрү бар.